мен үсөнбаев кадырбек жети дубан жети кыргыз ынтымак кыймылынын мүчөсүмүн биз ушул бул ушул ынтымак түзгөндү бул бир миң жылдан баштап бул кыймыл түзүлүп ошондон бери биз ошол кыргызстандын саясатына катышып ушул бир жакшы заман келсекен, жақшы жакшы жашаса экен элибиз деп ошо менен баштаган элек анан тилекке каршы улам келген бийлик эле туура сол жакка түшүп алып анан элди карабай өзүнүн каражатын карашып эле ушундай бир туура эмес жака кетип атышканда анан мен ушул бүгүнкү элге кайрылганым мындай болуп жатат ошол жети дубан кырк уруу кыргыздын лидери бул эки миң жыйырма биринчи жылы он тогузунчу майда муну анан келишип баш аягы бир жыйырма органдар келип бир он он бештей маскачан иттер менен бул жерде следователдер опержууш кызматкерлер келип буларды ошол аманкелдини үйүнөн камап кеткен да баш аягы ал жерде он эки бала болгон ал жерде ошол артык аманкелди кызын турмушка берем деп анан балдар ошону куттуктап эмне жардам керек деп ушул сүйлөшкөнү барганбыз деп айтышты барсак анан түнкү саат он бирлерде эле бир жыйырмадай дарбазанын ачса деле болмок эле дей бирок тамдан секіріп түсіп барымызды жаткырышып қараңғы болчу дейді эч кимибизди каратпай көмкөрбүздөн жаткызып бир сааттай жаттык дейт суук болуп калды эле дейт суук кечки суук анан ушу боорубуз менен бир саат жатып ана иттерді қоя беріп ана якобы ушу жерден наркотика таптық деп бир нече грамм таптық деп ошондон анан буларды алып барып он экөөнү камап эки күндөн кийин үшін алып калат дагы анан калгандарын чыгарышат анан бұл жерде ошо қамалғандар артып артык келді жолдошович темирбаев сардарбек анаркулович жана темир ушу алып калышат анан бул иш башталып иш козголду буларды террористти кармагандай болуп элүүнчү колонияға алып барышты терроризм экстремизмд кармаган ошо элүүчү колонияга алып алып барышып алга анан булар ал жерде алты жети ай жетти эч кандай сурак жоксурак суроосу сопбуту жок эле ошол жерде 5-6 ай кармап жатышты же биз бар жактан барып жок дегенде сурасаңар болбойбу десек оюп чоюп 5 ай 5 айдан ашык сурак жок анан кийина жетинчи ай болгондо урган экен мына ким темірбаев айтты мен аябай урганга чейин бар мойнуңа ал деп уруп чейин барды анан даже мен даттана алган да жокмун дейт ал жерден мүмкүнчүлүк бербей коюшту дейт сен бир эле жолуң даттансаң эмеге кетесің деди дейт кабырга кетесің басқа жол жоқ деп коркутуп ушуга чейин бар дейт эми ошондон баштап анан ошол баягы следствия бир жети сегиз айраң бүттү андан кийин соту башталды соту бир жарым жыл чоюлду бир жарым жылга чоюлду ар сотына сотуна күнүгө ушу баары бир сотуна калтырган жокпуз бардык эми ошондо барганда бир күнөөсүн далилдебей коюшту 3-4 күнөөнү тагышкан экен бул жана сбыт деген экен анан чеккен дешкен экен анан ошол притон кылып алган деген экен притонг катары а жерде эме жок кошуналардан арызданган эме жок ушул притон болуп алды деп күнөө коюлганда адвокаттарга жооп бере албай анан ал жерден азыр моул жерде айтайын бул следователь бар экен айдаров айдаров нурлан деген жигит тиги тараптан келди күнөөлө тараптан ал өзү мен катышкан эмесмин дейт бирок мени жөнөтүп коюшту могуну айт деп анан ал айтып атат биз дейт амангелди артыковду наркотикадан мурун ал жанагы наркотика тиешеси жок деп айтат бул ай айдан бери биздин оперативдик эмеде болчу дейт көзамалдкөк эмесиде болчу дейт көзөмөлдө болчу дейді. анткени булар мамлекетти дестабилдештирүүгө қаршы мамлекеттик саясатка каршы шығып атқан деп алты айдан бері бұлардың телефон, прослушка койгонбуз дейді. анан деп ошентип айтты анан аягында даг деле айтты биз муну кармамак деле эмеспиз деп оозунан чыкты да анткени булар ошол жыйырма биринчи жылы он тогузунчу майда могу байтик базары бар байтиктин базары ошол жерде бир алты жүз адам чогулган чоң жыйын болгон алты жүз адам чогулган бүт чүйдөн бүт жети дубандан келип ошол жакда чоң жыйын болуп азыркы бийлик жөнүндө айткан бул бийлик дагы ушул аманкелди артыкбаедыкы да бул бийлик дагы че то туура эмес

э ең бірінші қамалғанда оша Атанбайдың уағында қамалған. Анткене э өзіңіз шығар 17 жыл 12 қаңтарда Қысққыштың қала ішіндесінде Қытайдың экспансиясына қарсы аянтқа бір 2000-3000 адам шоғылтқан. Анда дағы оша милициялар, э күш органдары атқылап, шашыратып, қуалағанда, ошол осы уйыстырған жігіт болчу. Андан кейін э уағында дағы э бұл өше тур эмес саясатына каршы чыгып анан муну жыйырманчы же отузунчу сентябрда жыйырма эки миң жыйырманчы жылы сентябрда камап анан жетисинде сегизинде чыгарган анда баш аягы 28 сегиздү камаган анда биз да бар болчубуз кеминден камап жыйырма сегиздү камап алып келип анан алып калып калганыбызды чыгарганда да бир эки күндөн кийин анан да ошол мамлекетти басып даяр көрүп атат деген

дискти қараса эчтеке жоқ съемканы өчүрүп салышкан екен ана ошентип соттордон булар соттордон соттор алмаштырышты эң кызыгы соттор качты соттолбой мен бул саясий жумуш экен биз мен башым мек эмес мен муну соттогонго болбойт деп эки үч сот аягында алмашылды аягында ротация болуп келген жалал абадтан келген сот ошол айтты мен туура эмес алып алыптырмын көрсө мурунку соттор бул иштин саясий иш турбайбы мен атайын мага таштап кетишиптир деп адагы дагы аягында анан элестетиңиз бир он мүнөттүн ичинде он мүнөттүн ичинде чечим чыгарып койду беш мүнөткө жеткизбей эмени приговорду угузду дагы качып кетип калды айтып коюп эле жети жыл алты айбы сегиз почти сегиз жылга кетти кайсы сот ыякайсы сот аламедин соту аламедин соту ошол мындай болду анан мына моул жерде азыр бул да эме болуп турат биз кайрылганбыз апелляциялык даттануу муну бүт инстанцияга бердик эми ушунда азыр эми биз көзүбүз жетип турат че то булар каралчудай эмес болуп жатат да дагы эле баягыдай эле об андан кийин апелляция болуптиги чүй обласы сотко бардык ал жерден далилденди бүт эпизод боюнча жана статья боюнча эчтеке далилденбей коюшту анан ошол жанакы биринчи инстанциянын сотун күчүнө калтырып койду да эмин бир истанциябыз калды бул жогорку сот эми жогорку сотто баягы шайтан үмүтсүз дейт үмүттөнбөбүз муну бүт баарын камдап документтердин баарын камдадык бүт коомчулуктан кол топтолуп атат азыр мындайча айтканда бул артык аманкелди салыштырсак жана кимдей эле болду да россиядагы жана алексей навальныйдай болду да кыргыздын навальный деп койсо болот бул жигитти анткени ушул эме үчүн эле тиги мамлекетти оң оңго оңго баскыла солго баспагыла мамлекетибиз өзү кичинекей кытайга бербейли өзбекке алданбайлы қазақстанға чалынбайлы деп қақшап келетқан жигитти ш қойып коюп азырмын кечирип койгула өзүмдү өзүм билем өзүмдү төр билем деп ушундай туура эмес иштерди алып барып атышат азыр кыйкырсаң эле мындай бийликке катуу айтсаң эле камалганга алып барып атышат да мына кемпир абад боюнча дагы

ел күчөп кетсе анда булардын да тагдыры кыйын болуп калат деп айтабыз биз эме кылбайбыз иштесин элди жерди сатпай иштесе акаев деле эгерде жерге асылбаганда э элге асылбаганда өмүр бою турмак бакиев деле ошондой турмак каркыраны сатпаганда акаев үзөнгучту сатпаганда бакиев каркыраны сатпаганда ушундай жакшы болмок эл биздин кыргыз эли айкөл анан булардын эң жаман жери келип эле элге жерге кол салып ийип атышпайбы анан эми ошол ишенебиз бул ошол силер аркылуу назарды ушул силрге кайрылдык атайын келдик сурандык эме кылып бергилечи бизге бир мүмкүнчүлүк берсеңер ушул жигит айталы эл билсинм не за что отурушат мисалы ошол жигит азыр биз барып өткөндө барып свиданияга барып жолуксак кечирип кой дейт биякта бир алтымыш пайыз бүт постава отырғандар отургандар көп экен дейт жөн жөндөн эле анан ошондойлор азайса ошол бийликтен ж азыркы бийликтен үмүтүбүз чоң сот реформалап жакшы бир эме келсе соттор келсе адилет соттосо деген чоң үмүтүбүз бар анан ошону биз суранабыз коомчулук билип койсун биз үнүбүздү жеткизели ушул кимди кандай кылып соттогондугу тууралуу рахмат